Тайм ашуусун эң алгачкы бөлүмү болгон Уран чакыруу бөлүмүн баштайбыз. Алгачкы кезек. Ак канаттуу аргымак минсе дагы, ай күндү чарпайланып жүрсө дагы, алтынды ала тоодой үйсө дагы, Манасты окубаган кыргыз эмес, кыргызмын деп көлөнүн көтөрсө да, Манасты билбегендер кыргыз эмес. Оңбайды тупар ак кулабы? Жок. Төштүктү тупар көк чечпи? Ооба. Билими менен деми сөзүнөн көрүнүп турган топтордун сырттандары канчалык экендигин коомдук биринчи каналдын Манас таануу таймашынан көрүңүздөр.